Астанада Бикен Римова атындагы Талдыкорган драма театрынын гастролдук сапары өттү. Искусство жамааты Борбор калаанын тургундары менен меймандарынын назарына эки спектакль тартуулашты. Алардын бири жаш драматург Колганат Мураттын Мугалим пьесасынын премьерасы болду. Социалдык драма мугалимдердин макамын жогорулатууга багытталган. Сюжет бүгүнкү күндө мугалим менен окуучунун ортосундагы татаал мамиленин тегерегинде жүрөт. Искусство сүйүүчүлөр коому Бикен Римова жазган Кош кайгы аттуу спектаклине да күбө болушту. Спектаклде коомдогу карылар маселеси чагылды. Белгилей кетсек, театрдын быйылкы гастролу Казакстандын эл артисти Бикен Римованын 100 жылдык мааракесинин алкагында өтүүдө. Сахнанын ачылышы Түрксойдун деңгээлинде белгиленип жатат. Жыл аягына чейин эл аралык уюмдун колдоосу менен Анкара жана Стамбул шаарларында таланттуу сүрөтчүнүн өмүрүнө жана чыгармачылыгына арналган көчмө көргөзмө уюштурулат. Кошумчалай кетсек, Бикен Римованын урматына өлкөдө эл аралык театралдык сынак өткөрүлөт. Эл аралык фестиваль аягына айынын 29-нан 9-дун айынын 4-үнө чейин өтөт. Жер бейиши Жетисууда облустук акимчиликтин жана Түрксойдун колдоосу менен сынакка чет өлкөлөрдөн 5 театр келип, өз өнөрлөрүн көрсөтүшсө, республикабыздан 6 театр катышат. Азербайжан, Түркия, Кыргызстан, Өзбекстан сыяктуу өлкөлөрдөн өнөрпоздору келишет. Түркия мемлекети бар, Кыргызстан, Өзбекстан сыяктуу мемлекеттерден куралган өнөр майталмандар келип өнөрлөрүн көрсөтөт болот.